Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын ушул Токтомат Зулпиев айылдык аймагында, Калдай айылында, Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта ушул Сашканын бир өспүрүм тайларын тартууга келдик. Алдыңыздардағы тору кашканын маалыматын берүүдөн баштайбыз. Эгерде өспүрүм жакса, достор, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Өспүрүмдүн ээси Сашка анда толугураак маалымат жеткизет. Сашка, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшыбы? Тынчсыз беке? Өспүрүмдүн бир сындуусу келиптир, а чоң, а жаныбар. Ооба, чоң бой. Бою бийик. Жашы канча болуп калат? Жашы 3 жашта, тишин бузган. Тишин бузду. Пышты. Минип үйрөтүлгөн беке? Жок, үйрөтүлдү. Алган адам үйрөтөт, а? Алган адам үйрөтөт, достор. Мына арка. Жакындан бир аркаларын көрсөтөйүн. Бери кайтара бериң, берак, а. Мына, достор, өспүрүмдүн бир сындуусу чыгып калды. Көкүрөк башы, мойну башы бийик. Көкүрөктүн кеңдиги. Жана өтө тез окшойт, бирок, а? Бою канча чыгат, бою, Сашка? 65, а? 1.65, мынакей. Өспүрүм жаныбар. Буга бир аз тарбияны берип, уже үйрөтсөңүздөр болот экен. Минсеңиздер дагы келишкен, сыны башы келишкен өспүрүм. Шалам. Мына, достор. Да, жаныбар да. Айдаш керек экен да муну ыраса. Ойнотуш керек экен да. Ден соолук, жебичи жакшыбы? Ден соолук, жебичи баары жакшы экен, достор. Кармаганга дагы мүнөзү жоош менимчечи. Ушундай кармап туруңчу. Жакындан бир кашкабагын көрсөтөйүн. Анакей, достор. Көрсөңүздөр болот. Төрт казыгы. Казыктары таза, эч бир жеринде ишиги, уга байкалбайт экен. Баасын канча коебуз эми, бир келиштирип айтың. 200 000 сом, а? Кеми бар, а? Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор, мынакей. 200 000 сом кеми бар. Ошондо доллар эсебинде 2200 доллардын тегереги айтылды. Албетте, айтылган баасынан кеми болот, достор.